Намазын, витир намазын бир рекат окуса болот деген жери бар дешет, ошону түшүндүрүп берсеңиз, рахмат, дейт. Ханафи мазхаб боюнча исламда бир рекет намаз жок түшүнүк, эң азы үч рекет. Бир рекет деген сөз бар, бирок анын мааниси эки рекет окуп, анан бир рекет, жалпы үч рекет деген сөз. Бир рекет, үч рекет, беш рекет, жети рекет витир деген риваяттар бар. Жети рекет витир дегени куптандан эки рекет сүннөт окуп, анан эки рекет нафил окуп, кийин үч рекет окуйт дегени. Беш рекет деген эки рекет, үч рекет окуйт дегени. Бир рекет деген эки рекеттен кийинки бир рекет айтып аткан маселе. Риваяттардын баардыгын бир жерге чогултуп келгенде ошондой маселе чыгат: витир үч рекет болот. Жети рекет витир деген астынан төрт рекет нафил окуптур, кийин үч рекет витир окуптур деген маани. Намазда эркек, аял жамаат окуганда эркек кайсы тарабында туруш керек? Аркасында бөлөк сап болуп турат. Аялы менен күйөө чогуу окуса, күйөөсү бир сап болот, аял экинчи сап болот. Жанына туруп алып, мындай подушка болуп окуса болбойт, намаз бузулуп калат. Мазхабтар эмнени айтат дейт.